Лекциянын темасы: Кыргызстанда улут маселесинин чечилиши, кыргыз мамлекетинин түзүлүшү жана өнүгүшү. Бул лекцияда эки суроого көңүл бурабыз. Биринчиси — Кыргызстандагы улут маселесин чечүү аракеттери, экинчиси — Кыргызстанда улуттук мамлекеттин түзүлүшү жана өнүгүшү. Бул проблема Кыргызстан тарыхындагы өтө орчундуу маселелердин бири. Падышачылык Россиядан Совет өкмөтүнө улут маселеси боюнча өтө чоң проблемалар калган. Анткени падышачылык Россия өзүнүн чет жакаларындагы майда элдерди басып алып, аларга колониялык саясат жүргүзгөн. Ошондуктан өзгөчө 19-кылымда Россия элдердин түрмөсү деген атка конгон. Мына ушул маселени чечүү үчүн Совет мамлекети биринчи күндөрдөн тартып эле аракет кыла баштаган. Алсак, 1917-жылы 2-ноябрда Россия элдеринин укуктарынын декларациясы жарыяланган. Бул декларацияда большевиктер партиясынын улут саясатындагы эң негизги максат бул Россиядагы элдердин реалдуу тең укуктуулугун, саясий жактан, социалдык жактан, руханий жактан тең укуктуулугун камсыз кылуу деп баса белгиленген. 1917-жылы 22-ноябрда Совет өкмөтү Түркүстандын элин өзүнө жакындатуу үчүн, бул элди совет бийлигине тартуу үчүн, бул элдин совет мамлекетине болгон, совет бийлигине болгон ишеничин бекемдөө үчүн Россиянын жана Чыгыштын баардык мусулман эмгекчилерине деген үндөөнү жарыялаган. Мында ушул Орто Азияда жашаган элдердин укуктарын калыбына келтирип, Россиянын борбордук бөлүгүндө жашаган элдер менен, тагыраак айтканда, орус эли менен укуктарын теңдөө маселеси каралган. Бирок жергиликтүү элдин совет бийлигине болгон ишеничи өтө эле төмөн болгон. Бул ошол мурдакы падышачылык өкмөттүн жүргүзгөн улут саясатынын кесепети эле. Бирок совет бийлигинин алгачкы жылдарында эле ушул жергиликтүү улуттарга карата мурдагыдай эле, мурдагынын саркындысы катарында үстөмдүк кылуу саясаты жүргүзүлгөн эле. Мисалы, 1917-жылы 15-22 ноябрда Түркүстандагы советтердин үчүнчү съезди болуп өтөт дагы, бул съездде Түркүстанды башкаруунун негизги башкы органы, бийлик жүргүзүүчү органы Түркүстан эл комиссарлар совети түзүлөт. Анын башчылыгына большевик Колесов шайланат. Ошол Түркүстан эл комиссарлар советинин курамына 15 эл комиссары бекитилген болчу. Ошол 15 эл комиссардын ичинде бир дагы ушул Орто Азияда жашаган жергиликтүү улуттун өкүлдөрү болгон эмес. Ушундай өкмөттүн түзүлүшү жергиликтүү элдин нааразычылыгын туудуруп, совет бийлигине карата ишенбестик маанайды жараткан. Мына ушул Түркүстан эл комиссарлар советинин түзүлүшүнө жооп кылып, бул жердеги интеллигенция, башында Мустафа Чокоев турган Шоро и Ислам партиясы, тагыраак айтканда, Ислам кеңеши партиясы Кокон шаарында 1917-жылы 26-29-ноябрларда мусулмандардын төртүнчү съездин өткөрүп, анда Россиянын курамында Кокон автономиясын жарыялаган. Кокон автономиясы бул буржуазиялык маанайдагы өзүнчө демократиялык мамлекет деп эсептелген. Мына, Кокон автономиясында анын дагы өкмөтү түзүлүп Кокон шаарында, анда жергиликтүү улуттардын өкүлдөрү, орус улутунун өкүлдөрү, Орто Азиядагы башка улуттун өкүлдөрү дагы кирген болчу. Кокон автономиясынын куралдуу күчтөрү түзүлүп, анын башына полковник Чанышев деген башкы командачы болуп дайындалган. Ошентип, Түркистанда кош бийлик орногон. Биринчиси Түркистандын большевиктер партиясынын таламын талашкан совет бийлигинин өкмөтү катарында эсептелген Түркистандын эл комиссарлар совети, экинчиси Кокон автономиясы. Мына ушул кош бийликтин ортосунда тирешүү башталат. Эмгекчи эл өзүнө жакын болгондуктан, Кокон автономиясынын саясатын колдогон. 1918-жылы январь айында өткөн советтердин, Түркистандагы советтердин крайлык съезди бул Кокон автономиясын мыйзамсыз деп жарыялап, анын өкмөт мүчөлөрүнүн баардыгын тең камакка алуу жөнүндө чечим кылган. 1918-жылдын январь айында, тагыраак айтканда, 19-, 22 январь айында бул өкмөттү талкуулоо жөнүндө чечим чыгып, февраль айында кызыл аскердин бөлүктөрү Кокон шаарына басып кирген. Эки өкмөттүн куралдуу күчтөрүнүн ортосунда куралдуу катуу кагылышуу болгон. Ушул кагылышууда Кокон автономиясынын куралдуу күчтөрү кыйроого учурап, аман калгандары чет мамлекетке качкан. 1918-жылы советтердин бүткүл россиялык съездинде эмгекчи жана эзилген элдердин укуктарынын декларациясы кабыл алынып, бул боюнча келечектеги совет мамлекети кандай болот деген маселе талкууланган. Ошондо совет мамлекетинин көп улуттуулугун, мында көптөгөн мамлекеттик биримдиктердин кошулгандыгын эске алып, бул мамлекет келечекте федерация принцибинин негизинде түзүлө тургандыгы аныкталган. 1918-жылы ушул декларациянын негизинде Түркистан АССР түзүлүп, ал Россия мамлекетинин курамына кирген. Түркистандагы улут маселесин чечиш үчүн, Түркистандагы жергиликтүү калктын кызыкчылыктарын көздөй үчүн совет бийлигинин алгачкы жылдарында улут маселесиндеги кемчиликтерди жоюу үчүн атайын совет өкмөтүнүн демилгеси менен Түркистан иштери боюнча комиссия түзүлгөн. Бул кыскартылып айтканда, түрк комиссия деп аталат. Бул комиссияны жетектеген большевик Элиава болгон. Анын курамында Фрунзе, биздин жердешибиз, Куйбышев, Рудзутак, Боки жана Голощекин деген адамдар болгон. Түрк комиссиянын улут маселесин чечүүдөгү ролу өтө жогору болгон. Булардын акылдуулук менен жүргүзгөн саясатынын натыйжасында жергиликтүү элдин совет бийлигине болгон ишеничи арткан. Анткени бул комиссия советтик бийлик органдарынын совет бийлигинин алгачкы мезгилинде кетирген кемчиликтердин баарын жоюуга аракет кылган, жергиликтүү калкты басмырлаган, аны кемсинткен өкмөт мүчөлөрүн, советтик органдын кызматкерлеринин баарын тең катуу жазалаган, жергиликтүү элди совет бийлигинин органдарына көбүрөөк тартууга аракет кылган. Ошондой эле совет бийлигинин алгачкы жылдарында динге карата катуу кысым жасалып, атеисттик катуу саясат жүргүзүлүп, ошол жергиликтүү элдин диний ишенимине көп тескери таасир тийгизген. Түрк комиссиясынын иши боюнча. Ошол диний кызматкерлерди, динге ишенгендерди куугунтуктоо, аларды басмырлоо токтотулган. Эгерде жергиликтүү элди талап тоной турган болсо, алардын кызыкчылыктарын басмырлай турган болсо, андай адамдарды өлүм жазасына чейин тартууга барган. Мына ошондон кийин бул жерлерде ушул медреселер кайрадан жанданып иштеп, мечиттер дагы өзүнүн иштерин жүргүзө баштаган. Кыргызстандагы улут маселесин чечүүдөгү эң орчундуу маселе 1916-жылдагы улуттук боштондук күрөштүн натыйжасында аны падышачылык Россия тарабынан өтө камкордук менен басылышынын натыйжасында Кытайга качкан кыргыздарды кайра мекенине кайтаруу болгон. Мына ушул багытта Совет өкмөтүнүн жасаган иштерин биз өтө жогору баалап, аны унутпашыбыз керек. Кыргыздардын өз мекенине келүүгө болгон аракети падыша тактан кулаган, тагыраак айтканда, 1917-жылдагы февраль революциясынан кийин эле башталган. Бирок ошол падыша тактан кулагандан кийин убактылуу бийликтин, буржуазиянын убактылуу бийлиги орноп, убактылуу өкмөттүн функцияларын ошол эле мурдагы падыша өкмөтүнө кызмат кылган чиновниктер, генералдар, аскер кызматындагы адамдар механикалык түрдө эле алмашып аткара баштаган. Ошондуктан алар кыргыздардын бул жака кайтып келишине баардык жагынан тоскоолдук кылып, керек болсо, кайтып келаткан кыргыздардын алдын тосуп, аларга ок аткан учурлар болгон. Ушул жерден белгилей кете турган нерсе, убактылуу өкмөттүн башчысы Керенскийдин кыргыздардын 16-жылдагы көтөрүлүшүнө карата мамилеси. Керенский убактылуу өкмөттүн башына келе элек мезгилде Мамлекеттик Думада депутат болуп, фракция жетектеген. Ошол 1916-жылдагы Кыргызстандагы көтөрүлүш, өзгөчө аны өтө жырткычтык менен басылып жаткандыгы жөнүндө кабардар болуп, өзү дагы ушул Түркистанга келип кеткен. Мындан кеткенден кийин ошол көтөрүлүшкө чыккан элди өтө жырткычтык менен басып аткандыгы жөнүндө Мамлекеттик Думада атайын доклад жасап, мындай жырткычтыкты токтотуу жөнүндө катуу маселе койгон. Бул жерден ушул Керенскийдин ушул 16-жылдагы көтөрүлүш, аны басуу жөнүндөгү падыша өкмөтүнүн саясатын сынга алгандыгын ар дайым эске алышыбыз керек. 1918-жылы июлда Жети Суу областында атайы качкын кыргыздарды өзүнүн мекенине кайтаруу жөнүндө комиссия түзүлгөн. Бул комиссиянын максаты ошол Кытайга барып, кыргыздардын арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, Совет мамлекети кыргыздарды кайра кайтарууга болгон мүмкүнчүлүктөрүн жумшап айткандыгын, эгерде бул жака келгенде аларга кайра өздөрүнүн жерлери кайтарып берилээрин, аларга айдоо аянттары бөлүнүп берилээрин, аларга акчалай жардам көрсөтүлөрү жөнүндө түшүндүрүү иштерин жүргүзүү милдети жүктөлгөн. Бул комиссия Кытайга барып, качкын кыргыздарды кайра кайтаруу жөнүндө бир топ иштерди аткарган. Кыргыздардын бир бөлүгү ошол мезгилде турмуштун айынан кулдукка дагы сатылып кеткен. Ошол кулдукка сатылган кыргыздарды кайра сатып алып, ушул өзүнүн мекенине кайтаруу иштери жүргүзүлгөн. Ошол качкын кыргыздар бул Кыргызстанга келген мезгилде аларды турак жай менен камсыз кылууга, өзгөчө колдон келишинче боз үйлөр менен камсыз кылууга, эгерде болсо, курулуш материалдары менен камсыз кылууга, качып келген кыргыздарга, кайтып келген кыргыздарга колдон келишинче саан уй, майда жандык бөлүп берүүгө аракеттер жасалган. Мисалы, Жети Суу областынын чечими боюнча Токмокто түзүлгөн качкындарды кайтаруу, качкындарды жайгаштыруу боюнча комитетке 100 000 сом акча ошол качкын кыргыздарга тамак аш уюштуруу үчүн бөлүнгөн. Мындай комитеттер айыл кыштактарда дагы. Түзүлгөн. Жалпысынан алганда, качкын кыргыздарды Кыргызстанга кайтарып келүү үчүн Совет өкмөтү тарабынан 100 миллион рубль акча бөлүнгөн. Совет мамлекетинин кыргыздарды өзүнүн мекенине кайтаруу боюнча бул иштерин эч убакта унутууга болбойт. Айта кете турган нерсе, мекенине кайткан кыргыздарга ошол жерге отурукташтыруу боюнча, аларга жаңы жерлерди, айдоо жерлерди бөлүп берүү боюнча да иштер жүргүзүлгөн. Ошондуктан Чүй өрөөнүндө, могу Каракол, Ысык Көл ойдуңунда кайтып келген кыргыздарга 46 000 текше жер бөлүнүп берилген. Андан тышкары, алардын ушул мал жан күтүшү үчүн 80 000ден ашык текше жер бөлүнүп берилген. Кытайдан келген кыргыздар 5 жылга чейин эч кандай налог төлөбөсүн деп, налогдон куткарылган. Мына, кыргыздардын кайтып келиши менен, кыргыз элинин кайра өзүнүн ата бабадан калган жерине ээ болушу менен кыргыздын алдыңкы интеллигенциясы өкүлдөрү ошол кыргыз мамлекетин түптөө, кандайдыр кандай болсо дагы ушул кыргыз элин сактап калуу, кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн кандайдыр бир формасына жетүү үчүн аракеттерди күчөтүшкөн. Ошолордун башында Абдыкерим Сыдыков турган. Абдыкерим Сыдыковдун аракети менен 1921-жылы Түркистан АССРынын курамында Тоолуу Кыргыз областын түзүү аракети башталган. Анткени кыргыздар Түркистан АССРынын төрт областына бөлүнүп калган. Биринчиден, эң негизги могу түндүк жагы Жети Суу областына, Талас, Сыр Дарыяга, түштүк жагы Ферганага, ал эми могуреки Лейлек тарап Самарканд областына карап калган. Кыргыздар мындай бытыранды боло берсе, ал кыргыздар өзүнүн элдүүлүгүн дагы жоготуу коркунучу болгон. Ошондуктан Абдыкерим Сыдыков ушул маселени көтөргөн мезгилде Верныйда бул маселе, Алматыда бул маселе талкууланып, Жети Суу областын, Сыр Дарыя областын Казак АССРына кошуу жөнүндө маселени көтөрүшкөн. Эгерде ушундай болгондо, Кыргызстандын жери эки автономиялык мамлекетке бөлүнүп калмак: бир тарабы Фергана менен Самарканд областында жашаган кыргыздар Түркистан АССРынын курамына кирип калмак, ал эми Жети Суу менен Сыр Дарыя областында жашаган кыргыздар Казак АССРына кирип калмак. Бул өтө кооптуу окуя болгон. Мына ошондой болгон учурда Кыргызстандын алдыңкы интеллигенциясы Абдыкерим Сыдыков, Жусуп Абдрахманов, Ишеналы Арабаев кандай болгон күндө дагы, кандай формада болсо дагы, Кыргызстандын бир бөлүгүн, ошол түндүк жагын өзүнчө мамлекеттик статуска ээ кылып, өзүнчө бөлүп чыгууга аракет кылган. Ошол кишилердин аракетинин натыйжасында 1922-жылы 25-мартта Түркистан АССРынын курамында Тоолуу Кыргыз областын түзүү жөнүндө чечим кабыл алынып, бул ишти аткаруу үчүн 1922-жылы 4-июлда съезд өткөрүлмөк болот. Уюштуруу съезди Бишкек шаарында өтмөк болот. Ага 425 делегат шайланган. Мына ошол съезд өзүнүн ишин баштаган мезгилде кыргыздардын өзүнчө мамлекеттүүлүккө ээ болушун каалабаган адамдар, анын ичинде Кудай Кулов деген адам. Кыргыздардын өзүнчө мамлекет болуп кетишин Казакстандын айрым бир интеллигенттери да каалаган эмес, Түркистандын айрым бир интеллигенциясы да каалаган эмес кыргыздардын өзүнчө мамлекет болушун. Алар мүмкүн болушунча бул ишти токтотууга аракет кылышып, Сталинге чейин кабарлашкан. Съезд өзүнүн ишин баштаганда эле Сталин тараптан атайы буйрук келип, съезддин иши таркатылсын, бул маселе каралбасын деген буйрук келген дагы, съездди таркатууга аргасыз болушкан. 1922-жылы декабрь айында большевиктер партиясынын борбордук комитети Тоолуу Кыргыз областын түзүү жөнүндөгү идея бул контрреволюциялык, улутчулдук идея экен деген жыйынтыкка келип, аны уюштуруучулардын баардыгы тең куугунтукка алынган. Улут маселесин чечүү керек эле, улуттук мамлекетти түзүү керек эле. Ушуга байланыштуу Совет өкмөтү өзүнүн программасына ылайык аракеттерди жасап, анын натыйжасында 1922-жылы 30-декабрда төрт республика биригип, Советтик Социалисттик Республикалар Союзун түзгөн. Анын башында РСФСР, андан кийин Белоруссия Советтик Социалисттик Республикасы, Украина Советтик Социалисттик Республикасы жана Социалисттик Закавказья Республикаларынын Федерациясы. Ошентип, 22-жыл 30-декабрь бул СССРдын түзүлгөндүгүнүн күнү болуп эсептелет. Ушундан кийин федеративдик принципте улуттардын мамлекеттүүлүгүнүн тагдырын чечүү иши башталат. Аракеттердин натыйжасында 1924-жылы 14-октябрда РСФСРдын борбордук аткаруу комитети Орто Азия элдерин улуттук мамлекеттерге бөлүү жөнүндө чечим кабыл алган. Натыйжада Орто Азияда Түркмөн ССР Советтик Социалисттик Республикасы, Өзбек Советтик Социалисттик Республикасы, Тажик автономиялуу областы, анан РСФСРдын курамында Кара Кыргыз автономиялуу областы түзүлгөн. Эмне үчүн Кара Кыргыз автономиялуу областы РСФСРдын курамында түзүлдү деген суроо туулат. Бул дагы биздин алдыңкы интеллигенциянын, Абдыкерим Сыдыковдун, Юсуп Абдрахмановдун, Баялы Исакеевдин, Ишеналы Арабаев өңдүү алдыңкы адамдарыбыздын аракети десек болот. Анткени бул маселе талкууланып аткан мезгилде казак улутундагы интеллигенция бул мамлекет, Кара Кыргыз автоном областы Казакстандын курамында түзүлсүн деген маселени койгон. Өзбекстандын интеллигенциясы бул Кара Кыргыз автоном областы Өзбекстандын курамында болсун деген аракет жасаган. Ал тургай Кыргызстандын түндүгү Казакстанга кирсин дагы, түштүк тарабы Өзбекстанга кирсин деген сунуштар болгон. Бирок биздин алдыңкы интеллигенциянын тынымсыз аракеттеринин натыйжасында, бул жерден айта кетиш керек, тарыхый маалыматтар боюнча Кара Кыргыз автономиясынын түзүлүшүнө биздин жердешибиз Михаил Васильевич Фрунзе дагы өзүнүн пикирин кошкон. Натыйжада Кара Кыргыз автономиялык областы түзүлгөн. Автономиялык областтын жери аянты болжол менен 200 000 чарчы километр болгон, калкы 828 000 адам болгон, алардын 63,5 проценти кыргыздар болгон, 15 процентин өзбектер түзгөн, 16 процентин орустар түзгөн. Кара Кыргыз автоном областынын жетекчилиги дагы, жетекчилери дагы аныкталган. Кара Кыргыз автоном областынын партиялык комитетинин секретарлыгына Каменский, анын экинчи секретарлыгына Юсуп Абдрахманов, ревкомдун төрагалыгына Иманалы Айдарбеков дайындалган. Жердин, мекеменин жоктугуна байланыштуу Кара Кыргыз автономия областынын ушул өкмөтү адегенде Ташкентте иштеген, анан Бишкекке кийинчерээк көчүп келген. 1925 жылы 31-мартта облустук аткаруу комитетинин президиуму түзүлүп, анын төрагалыгына Абдыкадыр Орозбеков шайланган. Кара Кыргыз автономиялуу областы түзүлө элек жатып, бийлик талашуу жүргөн. Анткени областтык партиялык комитеттин башында турган Каменский калыстык менен иш жүргүзүүнүн ордуна ушул Кыргызстандагы түзүлүп калган эки топту бири бирине кайраштыруу ишин жүргүзгөн. Натыйжада Абдыкерим Сыдыков жетектеген топ менен Кудайкулов жетектеген саясий топтун ортосунда күрөш жүргөн. Ушул күрөштүн натыйжасында саясий кризис күчөп кетет. Борбордук областтык партия комитетинин, анын жетекчилигинин туура эмес жасап аткан иштерин айыптап, кыргыздын алдыңкы 30 интеллигенти Москвага кат жазган. Бул «Отузчулардын каты» деген ат менен тарыхта белгилүү. Бул «Отузчулардын каты» дагы объективдүү каралбастан, аны уюштурган Абдыкерим Сыдыков менен Ишеналы Арабаев кайра совет бийлигинин душмандары катарында сынга кабылган. Бүткүл Россиялык Борбордук аткаруу комитети 1925 жылы май айында Кара Кыргыз автономиялуу областынын атын өзгөрткөн. Мында «кара» деген сөздү алып салган. Анткени кыргыздын интеллигенциясы «кара» деген сөз элди басмырлайт, бул падышачылык Россиянын колониялык саясатынан калган нерсе, ошондуктан «кара» деген сөздү алып салгыла деп кайрылып турган. Ошондуктан 25-жылы май айында бул «кара» деген сөз алынган. Ушул жерден айта кете турган нерсе, ушул 25-жылга чейин Казак АССР Кыргыз АССР деген ат менен аталып келген. Анткени борбордо байыртадан, мурдакы заманда деле, совет бийлигинин алдында, падышачылык Россиянын саясаты жүрүп аткан мезгилде, совет бийлиги орногондо казактарды борбордо, Россияда кыргыздар деп түшүнгөн. Ошондуктан алар мамлекеттик статус алганда аларды Кыргыз автономиялуу Советтик Социалисттик Республика деп атаган. 4-5 жылдай ушундай ат менен жүргөн. Анан кийин кыргыздардын «кара» деген сөзү алынып салынгандан кийин биздин мамлекет, областыбыз Кыргыз автономиялуу областы деп аталып, казактардын республикасы Казак АССР деген өзүнүн атын алган. Кыргыз интеллигенциясы ушул мамлекеттин статусун көтөрүү жөнүндө абдан аракеттерди жасаган. Аракеттердин натыйжасында, улут саясатын андан ары өркүндөтүүнүн натыйжасында 1926 жылы февралда, 1-февралда Кара Кыргыз автономиялуу областы Кыргыз автономиялуу республикасына өсүп чыккан. 1927 жылы Кыргыз автономиялуу республикасынын эл комиссарлар совети түзүлүп, тагыраак айтканда, өкмөтү түзүлүп, анын төрагалыгына Юсуп Абдрахманов дайындалган. Бул киши 27-жылдан 33-жылга чейин кыргыз өкмөтүн жетектеген. Жалаа менен кызматтан алынып, анын ордуна дагы белгилүү, кыргыздын белгилүү адамдарынын бири Баялы Исакеев өкмөттү жетектей баштаган. Байалы Исакеев 1933-жылдан 37-жылга чейин кыргыз өкмөтүн жетектеген. Ушул эле жылы Кыргыз Автономиялуу Республикасынын Борбордук аткаруу комитетинин президиуму түзүлүп, анын төрагалыгына кайрадан Абдыкадыр Орозбеков шайланган. 1929-жылы апрелде Кыргыз АССРынын Конституциясы кабыл алынган. Ал боюнча Бишкек шаары республиканын борбору катарында аныкталган. Белгилей кете турган нерсе, ошол мезгилде мамлекеттик тил катарында кыргыз тили аныкталган, мамлекеттик жетекчилер да кыргыз тилин үйрөнсүн деген чечим жазылган болчу. Ошентип, Кыргыз АССРынын герби аныкталган, желеги аныкталган, мындайча айтканда, баардык атрибуттары аныкталып, Кыргыз Автономиялуу Республикасы өнүгүү жолуна өткөн. 1936-жылы 5-декабрда СССРдын экинчи Конституциясы кабыл алынат. Ошол мезгилде Советтер Союзунда социализм негизинен жеңди деген тыянак чыккан болчу. Советтер Союзундагы көп укладдуулук жоюлган, социалисттик өндүрүш өзүнүн бутуна турган, коллективдештирүү саясаты ишке ашырылган, өлкөнү индустриялаштыруу саясаты ишке ашырылган, маданий революция саясаты дагы ишке ашырылып, элдин сабатсыздыгы жоюлуп, билим деңгээли бир топ көтөрүлгөн. Ошентип, Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасынын түзүлүшү менен Кыргызстан тең укуктуу союздук республика катарында СССРдин курамында өнүгө баштаган. Бул кыргыз тарыхындагы өзгөчө окуя. Жыйынтыктап айтканда, коммунисттик большевиктер партиясынын улут саясатынын натыйжасында көп жылдар, керек болсо көп кылымдар бою мамлекеттүүлүгүн жоготкон кыргыз эли мамлекеттүүлүккө ээ болгон. Ушул жерден 1924-жылдагы 14-октябрдагы Кара Кыргыз автономиялуу областынын түзүлүшү кыргыз тарыхындагы, соңку доордогу кыргыз тарыхындагы өзгөчө окуя катарында баалашыбыз керек. Улут маселесинин, тагыраак айтканда, лениндик улут саясатынын ишке ашырылышынын натыйжасында кыргыз эли 1916-жылдагы геноцидтен кутулуп, качкан жерине качып кеткен кыргыздар кайра өз мекенине келип, өзүнүн мамлекеттүүлүгүнө ээ болушу — бул чоң тарыхый окуя. Азыркы суверендүү кыргыз мамлекетине жетишибиздин башаты дагы ушу Кара Кыргыз автономиялуу областынын түзүлүшүнөн башталат. Лениндик саясаттын андан ары өнүгүшүнүн натыйжасында 1926-жылы февралда автономиялуу областыбыз автономиялуу республика болгон. Лениндик саясаттын андан, улут саясатынын андан аркы өнүгүшүнүн натыйжасында 1936-жылы автономиялуу республикабыз союздук республикага айланган. Андан кийин союздун тең укуктуу өкүлү катарында биздин республикабыз экономикалык жактан дагы, саясий жактан дагы, социалдык жактан дагы, руханий жактан дагы башка республикалар менен катар өнүктү. Кыргыз Республикасынын өнүгүшүнө башка союздук республикалар көп жардам берди. Кыргызстандын экономикасынын баардык сферасынын көтөрүлүшүнө союздук бюджеттен көптөгөн суммадагы каражаттар бөлүнүп турган. Ошондуктан биздин экономикабыз, маданиятыбыз гүлдөп өнүккөн. Кыргыз мамлекетин түптөөдө улуу агаларыбыздын, улуу аталарыбыз Абдыкерим Сыдыковдун, Жусуп Абдрахмановдун,. Ишенаалы Арабаевдин, Баялы Исакеевдин, Абдыкадыр Орозбеков өңдүү мыкты адамдардын ысымдарын ар бир кыргыз жүрөгүндө бекем сактоосу зарыл.